Саламатсыздарбы! Мен Алиянын апасымын, атым Нуриса. Ушул бир жума бою кызыма акчалай жардам көрсөтүлдү. Бул жардамга салымын кошкон «Өмүр» кайрымдуулук фондуна өтө терең ыраазычылыгымды билдирем. Үй бүлөмдүн атынан, жалпыбыздын атыбыздан баарыңардын үй бүлөңөргө ынтымак, ден соолуктуу болгула, бөөдө кырсыктан сырткары болгула. Ар бириңиздер, эч ким оорубасын, балдар оорубасын. Кудай Таалам ушул бизге, биздин үй бүлөбүзгө кылган ар бир жакшылыгыңыздарды Кудай Таалам миң эселеп, жүз эселеп кайтарсын. Бүгүнкү күнгө болгон сумма, жалпы сумма 61 300 сомду түздү. Анын 46 миңи рубль, ал эми 15 300ү сом менен бизге которулду. Ушул жардамыңыздар Алия кызымдын айыгып кетишине себепкер болсун. Ар бириңиздерге терең ыраазычылык, терең урматтоо менен биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дагы бир жолу баарыңыздардан Алла Таалам ыраазы болсун. Кем болбоңуздар, эч ким оорубасын.